sabah. Salamat sıngarbı, kımbattuu okuuçular. Sizler menen kayradan joluqqanıma abdan kubanıştamın. Barıñarga jağımdu maanay kalayım. Bugünkü günüñer köñüldüü jana paydaluu ötsün. Kitep, depter, kalem, kalem sap jana başka okuu kuraldarıñardı kamdap alğıla. Anda emese bugünkü matematika sabağıbızdı baştaybız. Балдар, азыр оба жок ойнун ойнойбуз. Берилген суроолорго оба же жок деп жооп бересиңер. Маселе чыгарууда эң биринчи маселенин жообу жазылат. Жок. Маселенин кыскача шартын ар кандай жол менен түзүүгө болот. Оба. Маселелер 1, 2, 3 амал менен чыгарылышы мүмкүн. Оба. Азаматсыңар балдар. Биз өткөн сабакта кандай маселелерди аткардык эле? Туура, 3 амалдуу маселелерди чыгаруу жолдорун үйрөнгөнбүз. Тема: 3 амалдуу маселелер. Бүгүн сабакта 3 амалдуу маселелерди чыгарууга карата билимдерибизди тереңдетебиз. Алгач, маселе чыгаруунун тартибин эсибизге салып алалы. Маселенин берилишин түшүнүү, белгилүү белгисиздерди аныктоо, суроосун аныктоо, кыскача шартын түзүү, чыгаруу, жообун жазуу. Ушул тартипте эске алуу менен кийинки маселени чыгарабыз. Балдар, экранга көңүл бургула. Бул жер эмне деп аталат? Оба, бул кинотеатр. Адамдар барып, кызыктуу тасмаларды көрүүчү жай. Азыркы иштей турган маселебиз кинотеатр тууралуу болмокчу. Кинотеатрга дүйшөмбү күнү 158 киши, шейшемби күнү андан 20га аз киши, шаршемби күнү 120 киши келип кеткен. 3 күндө канча киши кино көргөнү келген? Балдар, маселе эмне жөнүндө болду? Оба, кинотеатрга 3 күндө келген көрүүчүлөр жөнүндө болуп жатат. Бул маселеде негизги суроо эмне болду? Туура, 3 күндө жалпы бардыгы канча киши кино көргөн? Аны табыш үчүн эмне кылуу керек? Туура, балдар, 3 күндөгү кишилердин санын кошуу керек. Келгиле анда ушул маселенин кыскача шартын түзгүлө. Текшеребиз. Дүйшөмбү күнү 158 киши келген. Ал эми шейшембидечи? Дүйшөмбүгө караганда 20га аз. Демек, кайсыл күн белгисиз? Оба, шейшемби күн белгисиз. Шейшемби күнү дүйшөмбүгө караганда 20га аз киши келген. Бул жерде 20га аз дегенде кайсы амал аткарылат? Оба, кемитүү амал аткарылат. Шаршемби күнү 120 киши келген. Эми бардыгын табабыз. Бардыгын кантип табуу керек эле? Оба, шейшемби күндөгү адамдардын санын таап, калган күндөргө кошобуз. Балдар, ойлонуп көргүлөчү. Маселенин чыгарылышын айрым-айрым жазып эмес, кашалуу туюнтма түзүп табууга болобу? Силер кандай жол менен таптыңар? Оба, балдар, төмөндөгүдөй
кашалуу туюнтма жазып табабыз. Бул жерде амалдарды аткаруунун тартибин эске алып, алгач кашанын ичин аткарып алабыз. Биринчи, 158 кемитүү 20 барабар 138. Демек шейшемби күнү 138 киши келген. Экинчи, дүйшөмбү күнү келген 158 кишиге шейшемби күнү келген 138 кишини кошобуз. Барабар 296 киши. Үчүнчү, 296 кишиге шаршемби күнү келген 120 кишини кошобуз. Демек туюнтманын мааниси 416. Кинотеатрга жалпы 416 киши келген. Балдар, бирок айрым окуучулар башка жол менен чыгарышкан. Маселенин жообу жалпы 298 киши кино көргөнү келген. Балдар, байкап көргүлүчү, алар кайсыл жерде ката кетирген? Туура, алар шейшемби күнү келген кишилердин саны дүйшөмбүгө караганда 20га аз дегенди 20 киши деп түшүнгөн. Ошондуктан жооп дал келбей калды. Силер аларга кандай кеңеш бересиңер? Маселе иштөөдө эмнеге көңүл буруу керек? Албетте, маселе иштөөнүн тартибине ылайык, алгач маселенин мазмунун шашпай окуп түшүнүү керек. Демек, жалпы 3 күндө кинотеатрга 298 эмес, 416 киши келген. Силердин да жообуңар дал келген болсо, азаматсыңар балдар. Балдар, экранга көңүл бургула. Бул эмне? Оба, бул уюлдук телефон. Сатуучу 4 кишиге 3-дөн телефон саткандан кийин дүкөндө 12 телефон калды. Алардын 4-төсү жараксыз болсо, дүкөндө жалпы канча телефон болгон? Балдар, ойлонуп жообун таап көргүлөчү. 24, 20, 28. Силердин жообуңар кандай болду? Эмне үчүн андай деп ойлойсуңар? Түшүндүрүп бергиле. Келгиле эми текшерип көрөлү. Бул сатылган телефондор. 4 кишиге 3-дөн сатылса, демек 4 көбөйтүү 3 12 телефон. 12 бул калган телефон. Анын ичиндеги 4 жараксыз телефон. Ошол экөөнү кошкондо 24 чыкты. Балдар, келгиле, калган жоопторду да талдап көрөлү. Эмнеге 20 жана 28 деген жооптор пайда болду? Экинчи бала сатылган телефонго калган телефондун санын кошуп, калган 12 телефондун ичиндеги 4 телефонду кемитип салды. Ал эми үчүнчү бала сатылган телефон менен калган телефонду кошуп, 12'нин ичиндеги жараксыз 4 телефонду кошуп 28'ди алды. Балдар, жообу 20 жана 28 деп тапкан балдар жараксыз 4 телефон калган 12 телефондун ичинде экендигин эске албай калышты. Бул жерде да маселенин мазмунун жакшы түшүнүп, андан соң аткаруу зарыл. Демек, маселенин жообу дүкөндө 24 телефон болгон. Эгерде жоопту туура таба алган болсоңор, азаматсыңар. Балдар, келгиле азыр силер менен кызыктуу логикалык оюн ойнойбуз. Экранга көңүл буруп, жообун бачым ойлонуп табууга аракет кылгыла.
Tekşereviz. Kimdin jobu dal kelgen bolso, azam atsıñar. Baldar, силерге логикалык оюн жакты деп ойлойм. Досторуңар менен өз алдыңарча да ушундай оюндарды түзүп ойносоңор болот. Балдар, биз силер менен 3 амалдуу маселелерди чыгаруу жолдорун талкууладык. Келгиле эми бул маселени өз алдыңарча чыгарып көргүлө. Андан соң жоопторун чогуу текшеребиз. Жумушчулар 5 кутуга 6 килограммдан 9 кутуга 4 килограммдан момпосуй салышты. Эгер де аларда 100 килограмм момпосуй болгон болсо, дагы канча килограмм момпосуйду кутуга салуу керек? Жакшылап ойлонуп, бул 2 жооптун бирин тандагыла. Же андан башка да түрлөрүн сунуштасаңар болот. Балдар, силердин жообуңар кандай болду? Кантип тапканыңарды түшүндүрүп бергиле. Келгиле эми текшерип көрөлү. Жалпы 100 килограмм момпосуй болгон. Биринчи 5 кутуга 6 килограммдан салынды. Демек 5 көбөйтүү 6. Экинчи 9 кутуга 4 килограммдан салынды. Демек 9 көбөйтүү 4. 100 килограммдан 6 килограммдык жана 4 килограммдык кутулардын салмагынын суммасын кемитебиз. 100 кемитүү 30 кошуу 36 барабар 34 килограмм. Демек туура жооп дагы 34 килограмм момпосуйду кутуга салуу керек. Балдар, жооп 66 болгон учурду карап көргүлө. Бул жерде кандай ката бар? Эмне эске алынган эмес? Туура, маселенин суроосуна көңүл бурбагандыктан кутуларга салынган момпосуйлардын гана салмагын кошуп койгон. Ошондуктан жооп дал келген жок. Маселенин жообу 34 килограмм момпосуйду кутуга салуу керек. Балдар, келгиле маселени андан ары улантып көрөлү. Эгер де азыр 34 килограмм момпосуй калса, анда канча 6 килограммдык, канча 4 килограммдык куту болот? Ойлонуп таап көргүлөчү. Туура балдар. 6 килограммдык 3 куту, 4 килограммдык 4 куту чыгат. Эгер де туура таба алган болсоңор, азам атсыңар. Дагы кандай жолдор менен бөлүштүрүүгө болот? Үйдөн өз алдыңарча башка жолдор менен да бөлүштүрүп көргүлө. Балдар, биз силер менен бүгүнкү сабакта 3 амалдуу маселелерди чыгаруу жолдорун үйрөндүк. Көптөгөн кызыктуу тапшырмаларды аткардык. Суроолорго жооп бердик. Кымбаттуу окуучуларым, ушун менен биздин сабагыбыз аяктады. Силер менен бир сабак бою бирге болгонума абдан кубанычтамын. Кийинки математика сабактарында көрүшкөнчө, саламатта болгула.